Эми компания менен иштешүүдө кандай документтерди толтурушуңуз керек болот, эмнелерди жөнөтүшүңүз керек болот? Биринчи эле ирет бул салык инспекциясында катталы элек болсоңуз, катталганыңыз жөнүндө документтер, свидетельство о регистрации катталган болсоңуз эле, жана соцфонддон извещение жөнөтөсүз. Ошондой эле банк счет ачасыз, банк счеттон банк счетуңузду номер бик номерлерди жөнөтөсүз. Ошонун негизинде сизге компания келишим түзөт. Жана ошондой эле бөлмөнү ижарага алганыңыз боюнча ээси менен келишимди жөнөтөсүз. Ошону сканер кылыппы же копия кылып туруп жөнөтөсүз. Анан бөлмөнүн сырты, ичи, ушул бүт сүрөттөрүн жөнөтөсүз, видеосун. Мүмкүн болсо жасап, жарнамаларын коюп, андан кийин гана сүрөткө видеого тартыңыз. Анан бүт ыңгайлуулуктарды жасап туруп, андан кийин тартыңыз. Иштөө графигиңиз, контакттарыңыз. Бирок эсиңизде болсун, дайым 500 метр алыстыкта болсун. Бекерден бекер убактыңыз, мээнетиңиз, ремонтко кетирген акчаңыз жөндөн жөн кетип калбаш үчүн биринчи текшериңиз 500 метр чыгабы чыкпайбы. Ошончо жасагандан анан көчүшүңүз керек болуп калса, мээнетиңиз текке кетирген болот. Сырткы жарнак боюнча көпчүлүк шаарчаларда, айылдарда болушу мүмкүн бул. Жылына муниципалдык контролор 1000 сомдон жарнама илгениңиз үчүн алып турушат. Муну дагы текшерип билип коюңуз. Эртең жарнаманы илгенде алар көтөрүп кетип калбасын. Ошол себептен алдын ала муну коңшулардан сурап коюңуз, текшерип келеби келбейби деп. АПны өнүктүрүүдө негизги куралдар бул эмне? Наставниктин жана параллель группаларга жаңы АП ачылды деп кабарды жеткирип туруңуз. Улам улам кедегиде өзүңүздү эстеп туруңуз ар кандай акциялар жана шылтоолор менен. Анан компания ар кандай акцияларды, белектерди уюштуруп турат. Сиз дагы ошондой акция белектерди уюштурсаңыз болот. Мисалы үчүн 2000 сомдук заказ кетиргендерге үчүн ушундай лотереялар коебуз деп ушундайларды коюпсаңыз болот. Ал адамдардын сиздин АПыңыз жөнүндө маалымат тезирээк алууга жана сиздин апыңызга келип колдонуп алып көрүүгө жана көнүүгө жардам берчү акциялар булар. Акыр аягы ошол элдер көп сиздин апыңыз аркылуу заказ жөнөтүп атып, акыры менен оборотуңуз чоңое баштайт. Анан жазсаңыз болот, бул тилекке каршы көпчүлүк апылар аны антип айтпайт жана аны жасабайт. Биз мисалы үчүн өзүнүн апыбыз жөнүндө айта алабыз, сиз да ушинтип айтсаңыз болот. Гарантируем отсутствие перерегистрации деп жазганды кошуп койсоңуз болот жана группаларга мына АП жетекчилеринин группалары бар, ушул жака жөнөтсөңүз болот, руководители деген бар, ошол жөнөтүп койсоңуз да болот. Кимдир бир кыжыр кайнап биз деле андай перерегистрация кылбайбыз деп андай мындай жазса, ооба, ишенем, сиз дагы айтсаңыз болот. Бирок мен жаңы ачылган үчүн, мен жөнүндө эч ким билбеген үчүн мен жазып койдум деп жакшы сүйлөп коюңуз. Зато билгендер мына гарантирует этет экен, ушуга жөнөтүп көрөлүчү деп. Анан чындап эле эч кимди каттап албасаңыз сизге жөнөтө башташат. Анан акцияларды жарыялаңыз, бул боюнча айттык. Жеке кабинетке базанын ичине данныйларыңызды текшерип коюңуз. Туура жазылдыбы, туура эмес жазылдыбы. Кээде шоферлор таппай калышы мүмкүн. Ушул себептен складка дагы кабар кылып, бир менин адресимди текшерип коесуздарбы, ушундай ушундай бекен деп номерлериңизди текшертип коюңуз. Эмесе ишиңизге бул тоскоолдук калып келет. Жана туура эмес болсо, билесиз, эми апыңызга заказ жазгандарда сиз таппай кыйналышы мүмкүн, экинчи жөнөтпөшүңүз мүмкүн. Анан сабактардын графигин АПнын жеке кабинетине киргизип коюңуз. Эгерде сабактарды өтчү болсоңуз, АПнын кабинетине киргизип койгонуңузда адамдар сизде сабак өтүлөт экен деп көбүрөөк адамдар сиздин АПыңыз аркылуу заказ кетире башташат. Албетте сабактарыңыз сөзсүз түрдө 4-5 саат болуусу шарт эмес, жарым саат, 20 мүнөттүк сабактарды өткөрсөңүз деле бул сиздин АПыңыздын аброюн жана АПыңызга болгон адамдардын кызыгуусун ойготот жана сиздин оборотуңузду бул өстөт. Техникалык моменттерди өздөштүрө баштаңыз мындан кийин. Албетте бул заказ кетирүүнү билбесеңиз, заказ кетирүүнү билишиңиз керек. Адамдарды каттоону ушул АП аркылуу жасашыңыз керек болот. Анан ушундой эле возвраттар да оформитетип, брак да оформитетип жана недостача же перевложение деген ушундай бар, ашыкча товар салынып калса дагы склад менен туура мамиле алып барсаңыз, өзгөчө ташып калган товарды берип турсаңыз, алар да сизди жакшы АП катары байкап калышат дагы, сизге недостача учурунда сизге анча мынча кээ бир нерселерди оңоюраак чечкенге жардам берет. Кээ бир кандайдыр бир возврат убагында барбай калса, сизге кечирип койгону аракет кыла баштайт. Анткени сиздин мамилеңиз жакшы жана сиз алардын дагы камын ойлоп ашып калса товар кайтарып атасыз. Бул өзгөчө складтагы адамдар үчүн жакшы мамиле катары билинет дагы, сизге да жакшы мамиле кыла баштайт. Көптөгөн суроолорду оңой чечесиз. АПнын жетекчиси болгондо кээ бир адамдар кыйкырынып звездная болезнь менен ооруп калышат, компаниянын адистери менен жакшы сүйлөшпөй өздөрүн жылдыз сезе башташат. Муну дагы жасабаган аракет кылыңыз. Анткени дегенде сиз ошол компанияны көптөгөн адистер аркылуу көптөгөн суроолорду оңой чечесиз, эгерде жакшы мамиледе болсоңуз. Жаңы АПны өнүктүрүүдө дагы деле ушундай каталог таратып баштасаңыз болот командаңыз менен бирге. Бул боюнча бизде өзү эле көчөдө көптөгөн жерлерде реклама жасоо боюнча бизде реклама негиздери деген сабагыбыз бар, ошону көрүп кетсеңиз болот. Ошондой эле муздак контакттар деген, эгерде сиз бриллианты командасында болсоңуз, муздак контакттар деген видеолорубуз бар. Бардык жерде таанышкан үйрөтөт. Бул дагы сиздин апыңызды өнүктүрүүгө аябай сонун салым жасайт. Наставник директориңизден сурасаңыз, ошол видеону сизге жөнөтөт, көрүп таанышып чыксаңыз болот. Коңшулар менен таанышып чыгыңыз бир сыйра, аларга, коңшуларга
уялаткан болсоңуз каталог көтөрүп чыгыштан ошого даярдачу бизде мына муздак контакттар деген видеобуз бар, толугу менен даярдайт. Уялганыңызды жок кылып койчу, сонун ал жерде көнүгүүлөр бар. Анын офиске день клиентага чакырыңыз адамдарды. День клиенти деп коет, бул деген кардарлар үчүн дегустация жасап, ар кандай продукциялар жөнүндө маалымат айтып кетчү мааракеэ. 4-5 лидериңиз менен биргеликте, 4-5 жаңы өскөн аракет кылып директор болом деген максат койгон адамдар менен биргеликте сиздер день клиенти уюштурсаңыз болот. Аларды алдын ала кандайдыр бир продукция боюнча 3 мүнөт, 5 мүнөт, 10 мүнөт маалымат берчү деңгээлге чейин машыктырып даярдап коесуз дагы. Адамдарды мисалы үчүн косметика для дома боюнча өзүнчө бир адам айттыра турган кылып, ал эми жөнөкөй кадимки бетке койчу бет майлар жөнүндө өзүнчө маалымат берчү адам кылып, дагы бир адамды айталы баттар жөнүндө маалымат берчү кылып, 4-5 багытты айтып берчү кылып клиенттер чакырасыз дагы, алар айланып угуп маалымат алып кетишет жана дегустация кылып көрүшөт. Анан катталам дегендерди каттап, алам дегендерге заказ алып ошентип день клиенти уюштурсаңыз болот. Көчөдө болсо день клиенти болтат, келип маалымат алып кетиңиз жана лотереядан белек утуп кетиңиз деп лотереяда коюп койсоңуз болот. Ошол жерден менен апыңыздын аты көрүк чыга баштайт, элдер ушул жерде фабилек бар деп сизге келип катталганда даяр болуп калышат. Ошондой эле улам улам мастер класстарды уюштуруп туруңуз, день клиента дегустациялар жасап туруңуз, сабактарды уюштура баштаганыңыз мүмкүн болсо 5 адам 10 адам батышынча график коюп, адамдар менен канчалык активдүү болуп жөн эле күтүп отура бербей, жөн эле товарды чукуп отура бербестен канчалык активдүү маракелерди көп жасап турсаңыз сиздин апыңызды ошончолук көп адамдар тааный баштайт жана коңшуларыңыз таанып сизге катталып сиз аркылуу заказ кетире башташат. Бул уюмуңуздун сиздин группаңыздын да чоңоюусуна чоң салым өбөлгө түзүп берет. Апыны өз убагында ачып, өз убагында жабыңыз. Эрте кетип калбастан, кеч келип ачпастан өз убагында жаздыңыз, ошол убакта иштеген аракет кылыңыз жана орто жолдо ар кандай убакта обедке чыгып кетпестен, мүмкүн болсо бир убакта обедке чыккан аракет кылыңыз. Ошондо сизге келген адамдар сизди түшүнүктүү экениңизди билип, сиздин графигиңиз түшүнүктүү экенин билип, сизге ошол убакта келген аракет кылат. Ал эми сиз ар кандай иштесеңиз, элестетиңиз, сиз дүкөнгө келдиңиз, дүкөн 9:00 дагы ачылат деп турат, бирок ондо барсаңыз да жок дейли, анда ал дүкөнгө болгон мамилеңиз кандай болот? Дагы бир убакта келдиңиз, 6:00 чейин деп турат, сиз 5:00 келсеңиз уже жабып кетип калды. Ал дүкөнгө сиздин мамилеңиз кандай болот? Кээде ар кандай иштейткен ага барбай эле буга эле барайынчы дейсиз. Апыларда дагы ушундай болот, эгерде сиз графигиңизди сактабасаңыз. Ошол себептен график койдуңузбу, ошол графикти сөзсүз түрдө сактаган аракет кылыңыз. Товарды өз убагында тосуп алып, возвраттарды жөнөтүп туруңуз. Эгерде аны өз убагында жасабасаңыз, буга чейин айтып кеттик, лимитиңиз тез эле толуп калат жана адамдар заказ жаза албай калат, оборотуңуз аз болуп калат. Ошондой эле компания тарабынан ар кандай акциялар болуп турат, ушундай флешмобторду уюштуруп турган аракет кылыңыз. Бул деген эмне? Бул шарларды көтөрүп, мына сонун жакшынакай аппакай же айталы боз же бежевый түстөгү футболкаларды кийип көчөгө чыгып, фаберлик рядом деп жазып алып шарларга, ошентип адамдарга реклама кылып, билесиз, ар бир каталогдун акыркы бетинде ушул каталогдо новичоктор үчүн ар кандай акциялар бар. Ошол акцияны элге айтып берип, ошонун жерден менен флешмоб жасасаңыз болот. Бул көбүнчө кандай? Мисалы үчүн көчөгө чыгып, саламатсызбы, жакшысызбы, сизге бир суроо берсем болобу деп, ооба, биз азыр опрос жүргүзүп атыптыр эле, белек алганды жакшы көрөсүзбү деп сурасак болот. Көпчүлүк адам албетте жакшы көрөнбөйт. Жакшы, биз дагы белек бергенди жакшы көрөбүз. Мына биз фабрик компаниясынан азыркы учурда сонун белектерди адамдарга кайгырып атабыз жана белек алган жерден берип атабыз. Сиз да ушундай жардам көргүңүз келеби эле деп туруп анан баштасак болот. Ооба, конечно, албетте дегенде жакшы, анда ошол боюнча маалымат, кантип белекти алсаңыз болот, маалымат алыш үчүн бизге офиске бүгүн ушунчада же эртең ушунчада келиңиз деп маалымат берип кетет экенбиз. Же болбосо телефон номериңизди берсеңиз, биз сизге шарттарын жөнөтүп коебуз, таанышып чыксаңыз болот деп ошентип апыга чакырып, ошентип өнүктүрсөңүз болот. Бирок ал апыга жакын жерлерде жүргөнүңүз жакшы болот флешмобту жасаганда. Компания көптөгөн конкурстарды уюштуруп берип, белектерди коюп турат флешмобторго. Флешмоб жасагандарга ошого сиз дагы компания уюштуруучу кылабыз деген учурларда көбүрөөк жасасаңыз, сиздин апыңызды адамдар ошончолук көп таанып, сиздин группаңыз да тезирээк чоңоет. Фаберлик рядом аттуу флешмобторду уюштуруп туруңуз. Мына моундай кылып ар кандай акцияларды жасап, же болбосо фаберликти тааныйсызбы деген флешмобторду жасасаңыз болот. Ар кандай темаларды ойлоп табыңыз, ошого ылайык жасаса болот. Анан флешмобко чыккандардын арасында конкурстар белектер болуп турат. Анан уюштуруп активдүү катышып отуруп сиз дагы белектерди алсаңыз болот. Мисалы үчүн жакында эле быйылбы же былтыр болду, биздин наставник Тайматова Мадина Укмуш сонун телевизор утуп алды, дагы башка бирөө дагы бир нерсени утуп алды. Социалдык тармактарда баракчаңызды ачып, ошол жерде дагы апы Паланчаева деп туруп, ошол жерде өнүктүрүп фабрикте иштегендердин көбүн чакырып, ошол жерде үстүртөн сүрөттөрүңүздү киргизип, апынын анан кийин шарттарыңызды киргизип, графиктериңизди киргизип жана анча мынча мастер класстарды уюштурган, сиз сабактарды уюштурган
сүрөттөрдү киргизип турсаңыз болот, а бул жер активдүү экен деп сизге адамдарды жөнөтө баштайт. Сизге бир кандайдыр бир айталы ишеним пайда болгондон кийин өз адамдарын башка апага жөнөтпөстөн таанып алган сизге тааныш катары жөнөтө башташат. Ушул себептен апыңызды көбүрөөк реклама жасап, фаберликте иштегендерге көбүрөөк таанымал кылган аракет кылыңыз. Ошондо сиздин апыңыздын обороту тез чоңоет жана апыңыз тез аренданы актачы жана сизге пайда алып келчү болуп калат. Анан апын өнүктүрүүдө ишкердин көз карашы менен караңыз. Көпчүлүк адамдар келет дагы офисте отура беришет, оборот болбой атат, адамдар жок болуп атат, заказ аз болуп атат деп ыйлактап отура беришет. Мына могул жерде ждун деген бар, билесиздер, могул ждун, мына ждун, сижу, жду денег, работу не предлагают, но что-то денег нету дегендей, апыда иш болбой атат деп отура бербестен ишкердин көз карашы менен. Бул деген кандай? Ишкер билет, анын акчасы анын колунда, анын айлыгы анын колунда. Эч ким анын ордуна иштеп туруп ке мына айлыгыңы ал, же мына сага даяр иш, ушуну эле жасасаң акча түшөт дебейт. Ишкер баардык ишти толугу менен башынан аягына чейин уюштуруп, акчаны табыш бул ишкердин колунда, бирөөнүн колунда эмес. Ошол себептен ишкердин көз карашы менен караңыз деген бул акча болбой атса демек проблема. Сизде башкача кыймылдаңыз, бир нерсе кылыңыз. Ошол мисалдардын бири мына сервисти жакшы кылыңыз. Кардарларга жакшы мамиле кылып, кардарларга ушунчалык жакшы шарттар түзүп берсеңиз, кардарлар сизге кайра кайра келип турчу болот. Мисалы үчүн алардын адамдарын каттап албаңыз, аларга жаман мамиле кылбаңыз, башка команда болсо дагы. Өзүңүздүн командада мамиле кыла берсеңиз, ал адамдар сиздин апыңызга кайра кайра келгиси келет. Ошол себептен сервисти жакшы кылыңыз. Жакында эле бир чогулуштардын биринде биз чоң жетекчилердин бири, бир нече жетекчилер бизге апыга 5% аз төлөп атышат, 4% аз төлөп атышат дешти. Анан жетекчилик айтты: макул, көп төлөйлү, бирок бизге айткыла ошол акчаны кайдан алалы. Бир убакта бизге сунуш кылган 5% ордуна 7% алалы консультанттардан, 2% силерге кошуп берели дегенде, көпчүлүк апы жетекчилер биз макул болгон эмеспиз, консультанттарга оор болуп калса анда консультанттар иштешпей коет, оборотубуз аз болуп калат, анан группаларыбыз дагы жакшы соода кылбай калат. Ошон үчүн азыраак ылдыйраак төмөнүрөөк процент бере бергиле дегенбиз. Себеби дегенде ал акчаны мына консультанттардан, кардарлардан алып бериш керек болгон да. Ошол себептен акчаны антип көбөйтүштүн кереги жок. Антип көбөйтсө билесизби эмне болот? Адамда апылар көп иштебей, бирок консультанттарга оор келип, баарыбыздын оборотубуз түшүп кетет. Ошол себептен эң туура жакшы нерсе конкуренция. Эгерде акчаңыз аз болуп атабы, демек сиз конкуренциядан утулуп атасыз. Сиздин апыңыздан адамдар аз заказ жасап атабы, демек сиз конкуренциядан утулуп атасыз. Ошол конкуренцияны утканга аракет кылыңыз. Чын таза жолдор менен. Бул кандай? Сервисти жакшыртыңыз. Адамдарга болгон мамиле. Мисалы үчүн жана айтып кеттим, Асель Жолдошова элге кардарларга, консультанттарга болгон мамилеси аябай жакшы болчу. Ошол себептен кайра кайра ошол жака жөнөткүңүз келет эле. Мына ошондой мамиле менен алсаңыз болот. Адамдарга мамиле жана жылмая билгениңизде. Япондор айтышат, эсиңизде болсо, эгерде сиз жылмайышты билбесеңиз, анда сиз дүкөн ачпай эле коюңуз деп. Демек ошондой эле сиздин дүкөнүңүз, сиздин апыңыз бул сиздин дүкөнүңүз. Биз биринчи бөлүктө айтканбыз, сиздин апыңыз бул сиздин франшизаңыз. Сиз фабеликтин өкүлчүлүгүн ачып атасыз. Ошол себептен бул чоң жоопкерчилик. Жана бул сонун дүкөн, сонун франшизалардын бири. Сиз мисалы үчүн Collins, Brand Mix же MGN Extra ачам десеңиз, сизге өтө көп акча керек болот жана бул чоң тобокел. Фабелик болсо ошондой эле атактуу бренд, ошондой эле элге таанымал компания, бирок ошонун өкүлчүлүгүн сиз ачып атасыз жана сизге фабеликте иштегендер кардар болуп атат. Бул эң сонунда. Ошолорго эле жакшы мамиле кылып койсоңуз, сиздин апыңыз дайым жакшы иштеп, жакшы обороттор жасап турат. Сизге түшкөн киреше сиздин гана колуңузда, бирөө жасап бербейт. Ошол себептен күтүп отура бербестен ишкер катары көз карашта болуп, апыңыздын оборотун кантип чоңойтсом деп дайым өзүңүзгө суроо коюп туруңуз, ошонун үстүнөн иштеңиз. Күтүп отурсаңыз эч убакта апыңыз өзүнөн өзү обороту көбөйүп кетпейт. Компания сизге бүт ишти жасап коюп атат, сиз үчүн даптаяр, мисалы үчүн товарды алып келип берип атат, юридикциялык жактарды жасаган, документ жасап отурбайсыз, склад сактап отурбайсыз, склад мына Бишкекте бар. Иши кылса компания сизге керектүү көптөгөн иштерди жасап коюп атат, сизге кандайдыр бир бөлүгүн гана тапшырып атат. Ушул себептен сиз сүйүнүп гана иштесеңиз болот да. Башка бизнес жасап көрүңүз, ошол иштердин баарын өзүңүз жасашыңыз керек болот. Товар алып келмей, сайтка киргизмей, товарлар акцияларды ойлоп тапмай, жумушчулар, көптөгөн жумушчуларды башкармай, бухгалтерия бөлүгүн алмай, юристтердин бөлмөсүн өзүнчө бөлүгүн, отделин уюштурмай иши кылса ушул ошон. Анан прием оплаты, адамдар терминалдан төлөсө сиз ошонун баарын жасашыңыз керек болот, ошонун баарын уюштурушуңуз керек болот. Биздин учурда компания бүт нерсени бизге даптаяр кылып берип атат. Биз болгону өкүлчүлүктү ачып, элге жакшы гана мамиле кылып, ошол келген товарды туура берип, недостача бирактар чыкса ошону туура алмаштырып коюш. Аз гана бөлүгүн бизге берип атат, калган иштин көпчүлүгүн компания өзү жасап атат. Ушул себептен бул сонун бизнес десек болот. Кардарлар менен көбүрөөк сүйлөшүп, аларга үйрөтүп туруңуз. Анча-мынча нерселерди наставнияңа бар дебестен, кээ бир суроолорду жооп берип кое бериңиз, үйрөтүп кое бериңиз. Өзгөчө сиз убакыт таба алчу болсоңуз. Убакыт таба албасаңыз кыйкырынбай, жениңизди келтирбей
аларды турачуңуз, алар сиз челик бул ишти билбейт, алар сиз челик сиздин ситуацияңызды билбейт. Ошол себептен аларга туура мамиле кылыңыз, аларды турачуңуз, алар сиздин бош эмес экениңизди билбей сурай беришет көбүнчө. Өзүнүн наставнигинен сураш керек экенин билбей, бир компанияго дегендей ойлоп, сизге кайрыла бериши мүмкүн. Ошол себептен сиз ошол учурда аларга туура түшүндүрүңүз. Мына эже, мен аз бошобой атам, менен эмес наставнигиңизден сурашыңыз керек болот. Себеби мен көрүп атасыз, мен көбүнчө бошобой калам. Болбосо товар келген күнү эмес, башка күнү келип сурасаңыз, ошондой жооп берсек болот. Азыр мына көрүп атасыз, биз товар менен болуп атабыз. Азыр мен сизге жооп берип отурсам, биякта көп адамдар күтүп калат, сиз дагы товарды күтүп каласыз деп туура түшүндүрүңүз да. Кээ бир анча чечтердин наставнигинен үйрөнө албаса, сиз убакыт бөлө алсаңыз, үйрөтүп коюңуз. Сиздин мамилеңиз бул эң негизги нерсе. Анан бир чети ошол, экинчи чети ал дайым эле наставниги менен иштей бербей, эртең келечекте өчүп кетчи да мүмкүн. Өчүп кеткенден кийин сиз жакшы мамиле кылсаңыз, алар сизге келе берет, көрдүңүз э? А наставнигин таппай калышы мүмкүн. Бирок сиздин апыңыз көп жылдар бою эч жака көчпөй, бир жерде иштей берсе, анда сизди оңой табат. Ошол себептен өзгөчө сиз апынын баракчасын да түзүп койгон болсоңуз, ошол баракчада жүргөн болсоңуз, анда сизди оңой табат. Ошол себептен сиз эртеңки күнгө иштеңиз, бүгүнкү эле күнгө иштебестен. Бардык эле наставниктер жыргатып жакшы иштей бербейт адамдар менен. Бардык эле адамдар өмүр бою бир наставникти иштей бербей, эртең келечекте декретке отуруп калып, чыкпай калып, иштебей коюшу мүмкүн. Иштебей койгондо ал өчүп кетет. Өчүп кеткенден кийин сиз менен мамиле жакшы болсо, сизге келе бериши мүмкүн. Ошол себептен сиз дайым апынын ээси жетекчиси катары сиз 5 жыл, 2 жыл нары караңыз. Кээ бирлер келбесе келбептир, бирок ушундай түзүлгөн дүйнө. Кудай биз мээнет кылып, жакшы мээнет кыла берсек, ошонун акысын албай калсак, кудай бизге башка жактан акыбызды берип коет да. Дайым ушундай. Мисалы үчүн биз кимдир бирөөнү үйрөтүп даптай кылып койсок, ал башка бирөөгө жазылып алса, ушундай учурлар болуп калат. Кийин бизге даптаяр бирөө келип жазылат да, бүт нерсени билген бул. Ошол себептен буга капа болбоңуз. Эгерде сиз бекер иштеп калтам, анын наставниги үйдө отуруп алып иштебей акча таап атат деген ой келсе, макул, ал отуруп күтүп отура бересиң, бирок мен мээнет кыла берем, мага эртең көп менин акым келет деп мамиле кылып иштей бериңиз. Башкалардын адамдарын өз уюмуңузга сатыңыз. Мисалы үчүн бизде көп келет эле Россиядан, Казакстандан жазылган адамдар келип товар алып кетишет эле, мен аларды өзүмдүн командамда, өзүмдүн лижилериме мисал кылат элем. Мына көрдүңүздөр, мына алып кетип атат деп. Алар боюнча көбүрөөк таанышып, сүйлөшүп, алар боюнча көбүрөөк маалымат билип алган аракет кылат элем. Анан азаматсыз, мына наставнигиңиз алыста болсо да, биякта иштеп атасыз, молодецсиз деп мактап коет элек. Бизге кайра кайра келишет эле. Азыр деле келишет ушул адамдар бизге. Мага болсо алардын натыйжасы сонун мисал болду, үлгү болду. Мен аларды башка бирлерге сатып, өзүм да ишеним күчөдү. Демек онлайн иштеп чоң бизнес курса болот, чет өлкөлөр менен иштеп пайда көрсө болот деген түшүнүккө дагы да көп ишеним болушту. Апыңызга өзүңүздүн дүкөнүңүздө мамиле кылыңыз. Бул сиздин дүкөнүңүз. Мына көрүп атасыз, интернет дүкөндө өнүктүрүү үчүн адамдар жада калса, мына кыздарды мына пляж кийиминде чыгартып, мына башына жандай этморозтордун шапкасын кийгизип алып, көчөдө белектерди таратып, акция уюштуруп жүрүшөт. Мына көрдүңүз э, ушундай флешмоб жасап атышат. Сиз ошондой кылбасаңыз дагы, бирок көрдүңүз э, адамдар өз дүкөнүн өнүктүрүү үчүн эмнеге гана барышпайт? Сиз дагы апыңыз өнүктүрүү үчүн жок дегенде, мен айткан иштерге барганар даяр болуп, жок деген ошолорго аракет кылыңыз да. Ошондой сиздин апыңыз эртең 1 500 000, 700 000, 800 000 деген оборотторду алып келет.